Бишкекте соңку жылдарда абанын булганышы башкы экологиялык маселеге айланды. Өзгөчө көйгөй кышкысын курчойт. Кара түтүн шаарды каптап, эл булганыч аба менен дем алып жатабыз деп кайгыда. Жаратылыш ресурстары экология жана техникалык көзөмөл министринин айтымында ыштын эң жогорку көрсөткүчү 2021-22 жылы катталган. Ал эми 23-24 жылы абанын сапаты жакшырган. Мында бир топ маселелер турат. Ыш көйгөйүн чечүү максатында 2 жыл мурда жаратылыш ресурстары экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин алдында мекемелер аралык комиссия түзүлгөн. Бул аралыкта аткарылган жумуштар тууралуу маалымат берүү үчүн министр Бишкек шаарынын мэри баштаган жетекчилер жогорку кеңешке келди. Бишкек четиндеги таштанды полигону ышка 10-15% таасир этчү. Такай түтөп турган таштанды жайдан майда бөлүкчөлөрдөн тышкары уулуу газ да чыгып турган. Азыр полигон өчүрүлүп, рекультивация иштери жүргүзүлүп, 3000 даана бак отургузулду. Экинчи жагы экологиялык автобустар каттай баштады. Бул ышты азайтуудагы эң негизги кадамдар болду. 1000 автобусту биз киргизгенде Бишкек шаарынан толугу менен 3800 маршрутка чыгарылган. Алар маршруткалар дизель менен жүргөн маршруткалар болчу, ошондуктан алардагы ышка өзүнүн салымын салчы, биз маршруткаларды сыртка чыгардык. ТЭЦ Бишкек шаарына өткөн. Бул жылы биз импортты азайтуу максатында, эгер бизде 1 миллион 150 миң тонна муктаждык болсо ТЭЦте, биз ал жерде импортты 200 миңге чейин түшүрүп, мынакей азыр иштерди жүргүзүп атабыз. Депутаттар ышка үйлөрдү көмүр менен жылытуу таасир этип жатканын айтып, турак жайларды газдаштыруу маселесин күчөтүү сунуштарын беришти. Ошол учурда эл өкүлдөрү дагы деле тигүү цехтеринен чыккан кездемелердин арткандарын жагып жаткандар бар экенин айтып, көйгөйдү чечүүгө тиешелүү мекемелер да кол кабыш кылып, текшерүүлөрдү байма-бай уюштурууну сунуштады. Эч качан токтотпой күнү-түн рейдтерди алып барыш керек. Мына сиздердин санитардык экологиялык инспекция менен жергиликтүү бийликтерчи, мына ички иштер органдарын биргеликте. Рейдти күнү-түн алып барсак, ошону биз токтотобуз. Резина жагып атышпай, жана цехтерге, баняга, өнөр жайларгачы. 105 калктуу конуш бар. Ошол калктуу конушта 135 миң жер үйү бар. Тилекке каршы ошол калктуу конуштарда жагылган көмүрдүн дагы бүгүнкү күндө ышка болгон себеби абдан чоң. Дээрлик 40%-ын түзөт деп атабыз. Ал жерде абдан активдүү газификация болду. Бүгүнкү күндө ошол 49 калктуу конуш газификация болуп, ичинен 37 миң үй газга туташтырылды. Анын ичинен 26 миң үй от казандарын газга алмаштырышты. Абаны булгап жаткан дагы бир көйгөй унаалардан чыккан уулуу заттар. Бишкек шаарында расмий 426 миң автотранспорт катталган. Алардын 333 миңи 15 жылдан жогору колдонулуп келе жаткан унаалар. Алардын катализаторлору болсо деле иштебейт. Мындан улам айдоочулардан аларды талап кылуу иштери колго алынды. Катализаторлорду койдурушубуз керек. Буга биз башка дүйнөдөгү ушул иш менен күрөшүүдөгү эффективдүү мамлекеттер менен тажрыйба алмашып атабыз. Булардын бири Кытай. Кытайда бүгүнкү күндө ушул ишка каршы жакшы жумуштар болгон. Ошолор менен биз жумуштарды алып бара жатабыз. Талкуудан соң иш менен байланышкан экологиялык абал жөнүндө жогорку кеңештин 2023 жылы кабыл алган токтомунун аткарылышынын жүрүшү тууралуу маалымат эске алынып, Бишкек жана Ош шаарынын аймагында транспорттук тыгындарды азайтуу жана автомобиль транспортунун кыймылынын коопсуздугун камсыз кылуу чаралары жөнүндө токтомдун долбоору кабыл алынды. Нургүл Жумабекова, Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24.